Аппак эле жакшы да деп коюп, кийим алып кийип алат эле шалтыйып. Калпагымды жууп койсоң деп тамашалашып кетет эле вечер экен. Ака, калпак жуубап эле, башка эле алып алыңчы десем, кой, карындашым, бул пулга алганмын дейт эле да. Кой, жаңы эле алып берейинчи сага. Жок, мен ушу калпакты кийиш керекмин деп, ушу калпакты чечпейт эле. Келип алып, эмнеге келсе, ушундай шалпыйтып, мынтип кийип алат эле дагы, мынтип жүрө берет экен эле да, мынтип алыпчы. Монукуна кирип, бунукуна кирип, тамашалап, мына отундарды майдалап битир экен. Мыналарды оргон эле өзү, эмнеде гүлдөрдү ооруп, анан таштап, коңшулар менен жакшы эле экен. Калпагымды жууп койсоң деп тамашалашып кетет эле вечер экен. Ака, калпак жуубап эле, башка эле алып алыңчы десем, кой, карындашым, бул пулга алганмын дейт эле да. Кой, жаңы эле алып берейинчи сага. Жок, мен ушу калпакты кийиш керекмин деп, ушу калпакты чечпейт эле. Келип алып, эмнеге келсе, ушундай шалпыйтып, мынтип кийип алат эле дагы, мынтип жүрө берет экен эле да, мынтип алыпчы. Монукуна кирип, бунукуна кирип, тамашалап, мына отундарды майдалап битир экен. Мыналарды оргон эле өзү, эмнеде гүлдөрдү ооруп, анан таштап, коңшулар менен жакшы эле экен. Иш чалбайт эле да акамчы, мен мындай кылып атам, мындай кылып атам дебейт эле да, мындай кандайсың деп эле коет эле да. Анан 15 күнү чалып, эртең менен 10до чалды дагы, мен талаада элем. Анан эмнеге чалдың десем, жөн эле сурап коеюн дедим да, карындашым деди. Анан эмне неме болуп атасың дедим, эле тыр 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 таңканын добушу чыкты. Анан каяка кетип атасың десем, апама унчукпагына, карындашым деди. Анан эмне болуп атат, тошунасын айтчы десем, бизде катты согуш болуп атат, карындашым, менден кыжалат болбогула деди. Анан бекер барыпсың да, отпускада элең ака дедим десем, эмне кылайын, ишим ушу да, карындашым, аман болсом барып калам деди. Анан эми оягы кудадан деп койду. Анан деди эле, баягыны сөздү уккандан кийин бир кыжалат боло берет экенсиң, бир тууганың экен да. Али талаада ишим алдыга жүрүшпөйт да. Оягым карайм, звонок кылсам өчүк чыга берди. Ошо чалган номуру да, өзүнүн телефону жок, бирөөнүкү да чалган экен. Чалсам өчүк чыга берди 15 күнү. Анан булар эми уяка кетип атса өчүрүп коет экен да деп, 16-күнү дагы чалдым. Чалсам алынбайт. Бир эженин номуру бар эле, военныйде иштеген. Ошол эженин номуру да чалып турат эле анча мынча деле. Анан ол эжеге чалсам, ол эженики деле өчүк да телефон. Анан эмнеге мындай болуп атат экен деп, 17-күнү дагы чалдым. Эми үмүт экен, үмүт кыла бердим да, апам кетти дегенден кийин уже жүрөгүм колго түшүп калды да. Эми атанын ордугу ата болгон да бизге. Эми карындашым, мен бияка өтүп кеттим, аяка өтүп кеттим, менден кабар албаса эми анча мынча чалып кое берет эле да. Анан чалып айтты эле, 15 күнү саат 14дө чалды дагы, мен ушундайга кирип кеттим, карындашым деди. Дуба кылып кой деди. Болуптур анда, ака, эсен аман барып келгин дедим. Апамды сыздатпагын десем, болуптур, карындашым, мунукуда эми тирик келгенмин го деди. Кой, ака, барбай эле койбодуң да, бекер танкка минипсиң да десем, менин эмем ушу экен да, эспесим, барбасам болбойт, карындашым деди. 15 күн анан кийин кечпей телевизор танкка күйүп кетти го, 16сы күйүп кетти экен. Танкка күйүп кетсе, кайсы немени шору күйүп кетти экен а десем, көрсө ошо танкалардын ичинде жүргөн экен да акамчы. Ал алиги танкка күйгөндө ака жыгылган экен да. Жыгылып, баягыдан ыргып кеткен да, аркага ок тийген экен да. Анан жанындагы бала, битте бала тирик калыптыр. Ол биз жактык болот, төмөндүк болот ол бала. Ол баланын бутуга ок тийген экен. Ниязов, Ниязов десе, ака мынабай кете бериптир да, тажиктерге карап. Ниязов, берака бас, берака бас десе, жок, мен огум бар, мен атыша берем деп барыптыр да. А ол бала айтып берсе, мен чыдабадым да жерде сөздүчү. Ниязов деген сенин акаң болот экен да деди. Дедим, ооба десем, айтып берди дагы, айтты. Мен деди, чакырып деди, немеге түшүп кеттим деди, чуңкурга түшүп өлүккө окшоп жаттым деди. Тажиктер ака бияка өтө бер деди. Акаң деди, ок тийсем деди, күчтүү адам экен деди. Өлмөлөп келишке аракет кылды мага деди. Баягы Тирик калган бала ушундай сүдүрөп алып түшүп калыптыр да. Мына жерлери тытылып кеткен, а мына жерлери тытылып кеткен. Эми өрмөлөш канчалык кыйын. Баягы бала айтып калды: «Ошол жерде, — деди, — мен көп туруп калдым, — деди, — экөөбүз көп туруп калдык ошол жерде, — деди эле, — бизге жардам келбеди, — деди, — же скорый келбеди, же солдат келбеди», — деди. Ошо сыймыктанам. Бирок акам ушу эл үчүн кетти, батырча кетти, бирок жигариң экен, кыйын экен, бериш жаман кыйын болду мен үчүн. Биринчи укканымда эле колум кылтырап, баса албай калдым. Эриме айттым: «Акам кетиптир», — десем: «Акаң Баткенге кеткен го», — деди. «Жок, акам наркы дүйнөгө кетиптир», — деди. Баягы талаадан жүгүрүп келе атам, өзүм боюмда бар билбейм, баланы эми эсимен чыгарып коюп жүгүрүп кетти. Аркамда коңшулар келди: «Этият бол, жыгылып түшөсүң», — деди. Келсем, эрим машинаны жүргүзүп даяр кылып коюптур. Абамдарга чалам: «Жок, жалган болсо керек, барыңыздарчы», — десем: «Жок, карындашым, келе бер, апаңа айтпа», — деди. Анан 18-күнү апама айтпадым, эжеме айттым. «Эже, — дедим, — Мирлан неме болуп калыптыр», — десем, ошол жерде эле эме болуп кетти эжем, баса албай калды эжем. Өзүнү көрүп алып, бир эки күн туруп калган адам түсү эми башкача болуп калат экен да. Бул акамды тажиктер бир нерсе кылган десем, жок, ок тийген экен. Күйөөм өзү көрүп чыгыптыр моргдон, аркада ок менен жүрөк таманга ок тийген экен да. Жок, муну тажиктер кылган деп, милицияларды эми жөн койбоптун да, жормолоп таштаптын да. «Силер эмнеге кабар албайсыңар, эмнеге скорийлер жөнөтпөйсүңөр?» — деп. Эми мен ошо экенмин да, карындашы болуп же акам үйгө келсем, акам күлүп жайнап тосуп алат эле да. Акама кыйын болду. Карасам, капкара күйүп кеткен да, күйүп кеткен да, беттери мындай карайып, эле жыгылганда эле эмне жери катык тийген экен, көк мөк да. Жок, буну башына жанчып койгон соң, төшөк, мындай төшөк канга буланып кетти да аркасычы. Баягы төшөктү жууган сайын ыйлайм, жууган сайын ыйлайм, табытам кан болуп калыптыр. Анан эми ол өлүктөрдү ким эле аяп неме кылат эле. Мына буту сынган экен, бутуну тегиздешиптир, түз кылып коюшуптур. Анан айттык биз: «Жок, — дедим, — акам башы эмне жери эзилиптир», — деди күйөөм. «Башы эзилип калыптыр», — деди. Эми башы эзилгени менен тажиктер тутуп алып кирип кетиши мүмкүн эле да. Ону көрсө, ол катты тийип жыгылган экен да. Анан канга буланганда эле мен акеме ишенбей калдым десем, жок, мына деп күйөөм, мына жери менен аркасыга эле ок тийген, башка эч жерге тийген эмес, кыжаалат болбой. «Жок, сиз менден жашырып атасыз», — дей берип ыйлай бердим да. Десем, акам мындай карасам, өлбөгөндөй эле да, бир жагы ошо өзүнүн бети бир жагы карайып кеткен да. Эми баягы күйгөндөн качам деп, эми күйгөндөр бети. Эми ыйлап карап, баягы сүрөткө тартып алайын десең, сүрөттөн көрүп корком деп тартпадым. Көбү «Тартып албапсың, эмнеге мындай болгон?» деп, «Доктурга келбей белең, экспертке?» — дейт да. Мен эми келгенде эмне кылмак элем ону дедим. «Кой, — дедим, — ону кылбайм, тартпаймынам, албаймынам», — дедим. Апама айтсам, апа ошо 15 күнү мага чалган эле: «Апама айтпагын», — деди эле. «Айтып кое бербеппин, өлбөй калабы эле?» — десем, «Эми уягы ажал да», — деп коюшту. «Сен айткан чакта эми, может, ошол маалга чейин тынчып калышы мүмкүн эле ок тийип». Ошо 15 күнү акыркы жолу ошо сөзүн уктум да. Ошо апама «Айтпагын, а, карындашым, 2 күндөн кийин барам, ошо орозодой эле болот уруш, ошондой болуп эле токтоп калат», — деди. Көрсө, афгандар экен да булчу, тажиктер эмес экен да. Баягы биз жактык бала айтып атпайбы: «Бул тажик эмес, — деп атпайбы, — сакалчандар, оронгондор, кара кийимчендер», — деп атат да. «Бизге келгендер ошол эле», — деди. А часты өрттөдү го, часты өрттөгөндө биздин тажиктер экен да болчу. Тажиктер өрттөп эле качып кеткен экен олор. А бул эсепте, ол бала эсептеп, өлүмүшкө окшоп жатып эле дейт: «10 тачасын эсептеп койдум», — деди да. Кара кийимчендер экен да. Көрсө, ол подвалдан наша алып өтүшө турган жери бар экен да булардын. Ол бала айтып берип атат, жомок да. Ол баланын айткан сөзүн уксамчы, жомок болуп отура берди. Азыр үйдө, Бишкектен келди, операция болуп келди. Айтты: «Эми, — деди, — карындашым, сабыр кыласыңар, үйүңөргө бара албай атам», — деди. Айшенеме барсам, кандай акыбалга барышымды мен эме кыла албай атам. Эми сага келип койдум, бирок сабыр кылыңыздар, эми батырча кетти деп эле унчукпай эле кетти. Эми айттым, эмне болсо, сөздөрү болсо, мага айта бериң, акам, арманы болсо айтың десем, жок, арманы деле жок, только күлүп жайнап эле жүрө берет эле да. Шалбаң шалбаң мындай, бул акам эле, бул карындашым эле, бул укам эле дебейт эле да. Бул досум да, бул акам да деп тамашалап күлүп турат эле. Өтө балбаңдай эрке бала эле. Апама көп эркелейт эле. Менин апам эркетай бала. Эмне жерге жатып алат эле: «Эля, тур, уялсаң, үчтө баланын атасы болдуң», — десем, «Сен эле эркелей бересиңби?» — дейт эле да. Апам эмне жерге келип жатып ала берет эле да, чоң болбосом. Апама өтө мээримдүү эле да.